Эмнеге сиздер көп кээ бир кесиптерде, кээ бир тармактарда, кээ бир багыттарда эч качан 50 миң, 100 миң, 200 миң, 500 миң же миллиондорду таба албайсыз? Эмнеге болгону 10-15 миң же 20 миң же 30 миң киреше таба аласыз, андан көп таба албайсыз? Же болбосо 50 миң, 100 миң табыш үчүн сиз үй бүлөнү көрбөстөн, жашабастан, ошол жактан чыкпастан эч жака чыга албай, ошентип иштешиң керек болот. Кайсы учурда эмне себептен ушундай болот? Бул жерде рычаг деген түшүнүк өтө чоң ролду ойнойт. Сиздер жакшыраак түшүнүшүңүздөр үчүн бир мисал келтирейин. Мисалы стоматолог, сиздерге суроо. Стоматолог бир күндө 50-100 адамдын тишин жасай алабы? Биринчи суроо. Экинчи суроо. Сулук салонунда иштеген кирпик жасаган кыз же болбосо макияж же чач жасаган кыз бир күндө 50-100-200 кишинин чачын жасай алабы? Чач мастер. Албетте жок. 10-15 максимум же 20 адамдын кардардын тишин жасай алабы? Демек пропускная способность деп коет. Ал адам бир күндө ушунча гана адамды теле алат. Эми сиздерге суроо. Актер киного тартылды. Бул эми дүйнөлүк мисал. Биздин Кыргызстанда андай болбошу мүмкүн, бирок дүйнөлүктөн келди. Актер киного тартылды. Анын киносун миллиондогон, 10 миллиондогон адамдар, 100 миллиондогон адамдар ошонун киносун көрө алабы? И көрүшү мүмкүнбү? Албетте көрүшү мүмкүн. Мына кээ бир кинолор аябай чоң деңгээлде кассовый кино деп коет. Өтө чоң дүйнөлүк деңгээлде өтө көп кирешелерди чогултуп атат. Миллиондогон адамдар көрүп атышат. Бир жолу тартылды киного, а бирок анын киносун миллиондогон адамдар кайра кайра жылдап жылдап көрүшү мүмкүн. Кээ бир кинолор бар, кээ бир музыкалар бар, кээ бир ырлар бар, алардын ырларын керек болсо ар жылы, мисалы үчүн адашпасам, Мария Кире жылына 500 миң фунт стерлинг болгону бир ыры алып келип турат экен. Ырдап койгон бир жолу. Жыл сайын ошол 500 миң фунт стерлинг. Эми долларга да чакканда андан көбүрөөк болуп калат. 500 миң доллар деп коелу жөнөкөй эле үчүн. Ошондой кирешелерди табып атат. Эмнеге рычаг? Рычаг деген сиз бир убакта жасап койдуңуз. Ошол жасап койгон ишиңизге кайра кайра акча чөйрөт. Жана масштабка чыгарса болчу кесиптер бар. Масштабка чыгара албайсыз деген кесиптер бар. Стоматолог, чач жана башка жасагандар масштабка чыгарышы кыйын. Эмнеге дегенде алар бир убакта жүздөгөн, миңдеген адамдардын башын же тишин жасай албайт. Алардын ишин масштабка чыгарыш өтө кыйын. Ошон үчүн сиз ишти карап атканда карап көрүңүз, масштабка чыгарса болобу болбойбу? Мисалы үчүн биздин бизнести биз онлайн бизнес болгондуктан чоң масштабка чыгара алабыз. Бир убакта биздин сулуу салондорубуз бар эле, аны чоң масштабка чыгарыш үчүн өтө көп ресурс, өтө көп акча, өтө көп убакыт кетерин түшүнүп, мен онлайн бизнести тандагам. Себеби дегенде бул бизнести чоң масштабка чыгарыш реалдуу. Ошол себептен биз онлайн бизнести тандаганбыз, азыр натыйжасында биз миллионербиз. Сизге да ушул сыяктуу мүмкүнчүлүктөр кызык болчу болсо, рычаг бар мүмкүнчүлүктөр кызык болсо, анда комментарийге пикир жазыңыз.